Бардыгыңыздарга жалындуу салам достор. Бүгүн мен сиздерге зебра пирогунун рецептин көрсөтүп берем. Бизге сметана, жумуртка, сахар, эритилген сары май, un, сода, какао керек болот. Эң биринчи идишке 4 жумуртканы салабыз. Андан соң үстүнө сахарды салып, жакшылап миксер менен 1-2 минутадай аралаштырып алабыз. Жакшылап аралаштырган соң, анын үстүнө каймакты салабыз. Андан соң миксер менен дагы аралаштырып алабыз. Аралаштырган соң, эритилген сары майды коюп, жакшылап миксер менен аралаштырып алабыз. Ундун ичине аш содадын салып, электин ичинде аралаштырып алабыз. Эгер унду электен өткөрүп салатын болсоңуздар, пирогторуңар жакшы болуп көтөрүлөт. Унду азастан салып отуруп, пирогубуздун бисквитин аралаштырып алабыз. Бизде ушундай коюу бисквит даяр болду. Андан соң даяр болгон бисквитти биз 2 идишке бөлүп, тең кылып салып алабыз. Биринчи идишке какаону салып, аны дагы миксер менен жакшылап аралаштырып алабыз. Бизде биринчи бисквитибиз, шоколадный бисквит даяр болду. Андан соң формабызды алып, пергамент кагазын салып, четтерин сары май менен майлап, камырды 1-2 кашыктан алмак-салмак салып алабыз. Ушундай кылып, биринен кийин бирин үстү-үстүнө бардык камырыбызды салып чыгабыз. Биз бардык камырды салып алдык. Эми зубочистканы алып, ушундай кылып, ар кандай кооздоп койсоңуздар болот. Пирогду кызып турган духовкага 180 градуска 45 минутага салып коебуз. 45 минутадан соң биздин пирогубуз пышты. Достор, сөзсүз жасап көргүлө. Көрүшкөнчө.